Бүгүндөн баштап ар бир үйдө снос болот, туугандар. Эмнелер снос болот, кандай болуп снос болот, видеону дагы да болсо мына оштуктардын баардыгына бөлүшүп, группаларга бөлүшүп койгула. Мына ушул башня домдун жанына келсеңиздер, эмнелер снос болот, сиздерге список тизмесин беребиз. Ош шаары баардык жерлерде сностор болуп, мына ал жер жаңы өтмөк жолдагы жаңы болуп, шаардын ыңгайына жараша сонун болуп, жаңыдан өзгөрүп атат шаар. Мен азыр силерге айтып берем. Шаардын ыңгайы үчүн, шаардын жаңы жашоосу үчүн баардык нерсе сностор болуп, ыңгайлуу болуп жаңыланып атат, сонун сонун, кенен кенен болупчу. Анан эми азыр Ош шаарында жана ошондой эле Ош шаарынын айланасындагы баардык даже этаж үйлөрдө, ар биринин үйүндө снос боло турган нерселер бар экен, туугандар. Снос боло турган ал эмне деген снос болсун десеңиздер, азыр так кылып айтып берем. Ош шаары, Ош шаарынын айланасы, мына 31, Учкун, Мады, Баш Булак, Каратай, Гүлчө, жалпыңыздар, жер үй, этаж үй, айырмасы жок, баардык үйдө снос боло турган нерселер бар экен. Башня дом Фуркаттан, областной больницадан кирип келгенде эле оң тарапка кирип кетип, Азия гипермаркетке жетпей, мынау Техноточка деген ал жерде бир магазин бар. Мына ушул жерге келсеңер, сиздерге тизмесин беребиз эмнелер снос болушун. Сносту биринчи эмнеден баштайсыздар, туугандар? Үйүңүздөргө киресиздер, урматтуу айымдар, сиздерге тиешелүү. Кирип эле кир жуугуч машинаны карайсыздар. 2 жылдан бери, 3 жылдан бери оңдотуп, кайра бузулуп, оңдотуп, тазалай же болбосо уже звуктары чыгып, болбой калган кир машинаны Лалафого объявление берип сатасыздар дагы, бизге келип туруп эле мына ушул жерден жаңыларды алып барып коесуңар. Бул сиздердин ыңгайыңыздарга. Ошон үчүн кир машинанын эскисин, бузулуун, жакшы иштебей атканын снос кылгыла срочно. Бизде мына ушундай болгон LG брендинин моделдерин караңыздар. Кооз десеңиз кооз, сапаттуу десеңиз сапаттуу, таза десеңиз таза жууп берет. Мына инвертор мотордо баардыгы бесшумный иштейт. Гарантиялары, кепилдиктери менен Ош шаарына доставкалары абсолютно акысыз. Башка аймактарга деле сүйлөшөбүз, салып жибергенге, жеткирип бергенге толук мүмкүнчүлүк, шарттар бар, достор. Мына 6 килограммдан баштап 10 килограммга чейин сурай бересиздер. Эң башкысы, снос кылганда кыйналбаңыздар. Баштапкы төлөм 20%ын төлөп, калган 80%ын 6 айга чейин бөлүп койсоңуздар болот, без процент. Банкка барып отурбайсыз, документ чогултпайсыз, магазинге эле паспорт менен келесиз. Экинчи снос кыла турган нерсе, туугандар, жанагы союз тарагандагы атаман калган орустардын муздаткычтарын срочный жок кылгыла. Себеп дегенде, азыр мына ушундай болгон сонун, заман талабына ылайык сонун муздаткычтар келип калган бизге, достор. LGны десеңиздер LG, Авес десеңиздер Авес, күзгү десеңиздер күзгү деп эле. Мына холодильник, кара түстөгү холодильникти алсаңыздар, күзгүнүн кереги жок. Күзгү алып, дубалга катырып, убара болбойсуздар. Булардын заман талабына ылайык деген, достор, булар баардыгы бесшумный иштейт биринчиден. Экинчиден, муз болуп тоңуп калбайт, no frost система болот. Муз болуп тоңуп, 6 ай, 7 айда бир өчүрүп, тазалап, муздарын чыгарып, сындырып, мына өзүңүздөр дагы кыйналып, кыздарыңыздар дагы кыйнап отурбайсыз. Бул вечно жанып, вечно өзүндө өзү тазалап иштей берет. Ушул, достор, муздаткычтар. Анан срочно ашканаңыздарга киресиздер дагы, ашканадагы баягы бир эшиги кыйшыйып калган, бир эшиги чыгып кеткен, баягы жолдошуңуз жумуштан чарчап келип, болтторун катырат, эртеси эле балдар кайра түшүрүп коет. Ошого окшогон шкафтарды жок кыласыздар дагы, жаңыдан мебель жасап туруп, мына ушундай болгон отдельный духовкаларды, конвекциялары, вентиляторлору бар жана ошондой эле отдельный мындай үстүнө кое аласыздар каалаганыңыздай. Кааласаңыз, баардыгы газ кое аласыз, кааласаңыз, моундай эки газ, эки плита кое аласыз. Булар сенсорный экранда кетет баардыгы фирмалар бар. Кааласаңыздар, баардыгы плитаны коюп алсаңыз болот, иши кылып на выбор коюп алсаңыздар болот. Баардыгы сапаттуу, кепилдиктери бар. Кеттик анда эмесе. Үчүнчү снос — мына телевизорлор. Баягы кычкач менен бурагандар эч кимде жок, бирок ошондон кийин хит болуп кеткен баягы самопал пульттар менен арзан телевизорлор чыгып кетпедиби? Пульту бузулуп калса, пульт таппайсыздар, Ютубтан бир нерсе көрүп атсаңардар, чыгып кетет, катып калат, Wi-Fi таппай калат, интернетке кээде уланбай калат, уланса дагы тартпай, иштебей, ушундай жүдөгөн нерсени токтоткула дагы, мына Android ТВлар, жаңы оригинал Android ТВлар, Google ТВ. Булар өзүнүн ичинде как телефондой колдоно бересиздер. Wi-Fi улап аласыздар, болду. YouTube, Netflix, там Одноклассник, Facebook, TikToктон бери жүктөп алсаңыздар болот. Телефонго эмне приложение жүктөсөңүздөр, буларга дагы жүктөп аласыздар. Кетти үчүнчү снос. Төртүнчү снос, достор, морозильниктер. Мына, хит болуп атат азыр морозильниктер. Көрүп атасыздар, заман талабына ылайык баардык эле үйлөрдө уже морозильниктер пайда болуп, морозильниктерди көп көп иштете башташты. Морозильниктердин дагы түрлөрү бар. Магазинге десеңиздер магазинге, үйгө десеңиздер үйгө тандап беребиз. Витринный морозильник, суу койгон десеңиз, витринный кылып беребиз. Андан кийинки сносторду көрсөтөбүз, туугандар. Мына, Аристондор. Аристонуңуз кээде иштеп, кээде иштебей, бирде ысык суу токтоп, жетпей калып, бир адам жуунса, калгандар жуунбай бир саат күтүп аткан болсо, суу акпай калган болсо, замыкание болуп аткан болсо, башка болуп аткан болсо, Аристондорду сноско кетиребиз. Андан кийин мына жай турмушта керектелүүчү микроволновка, духовкаларды, вытяжкаларды сноско кетирип жаңылайбыз, достор. Техноточкадан келесиздер дагы, сноско кетиргендин баардыгынын ордуна рассрочка менен кылып алсаңыздар, накталай төлөмүн жол менен алсаңыздар, оптом баада, склад баасында берип таштайбыз. Андыктан баардыгыңыздарды биздин баракчага катталып, видеону бөлүшүп, туугандарга колуңуздардан берекет тапсыргыла. Биздин байланыш номерлерге тезинен байланышкыла.